Магистралдан 800 метр аралыкта гана, Арча Бешик Орокто сатууга чоң үй 6 соток участогу менен сатууга чыкты, туугандар. Баасы болгону 120 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшсөңөр болот экен. Эң кызыктуу жери, бул участокду алып, эки киши экиге бөлүп, 3 сотуктан кылып алсаңыздар болот. Себеби участок туура формада жайгашкан, 29га 21,5. Жана ошондой эле азыр бул жерде квартирный бизнес экен. Квартирный бизнестен эле айына 40 миң сомдон пайдасы бар экен. Сатылуучу үйгө баруу үчүн, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул магистраль. Эгерде сиздер Барпы Алыкулов тараптан келе жатсаңыздар, жаңы салынган стадион бүткөндөн кийин эле биринчи линия менен 800 метр жүрсөңүздөр, биздин сатылуучу объект жайгашкан. Же болбосо эгерде Арча Бешик тараптан келе атсаңыздар, Арча Бешиктин бүтүшүнөн эле ушул биринчи линия менен кирсеңиздер, 800 метрден кийин сатылуучу үй. Бул үйүбүздүн көчө тараптан көрүнүшү, жолдору ушундай кенен. Өзүңөр көрүп тургандай, бул забордун бүткөн жагынан баштап границасы бул жердеги курулуштун бурчуна чейин. Бул жер болсо короосунан көрүнүш, туугандар. Мына ушул жерде чоң үйү, 120 метр квадрат болгон. Бул жагында өзүнчө орундук, бир нерселериңиздерди койгон. Жана ошондой эле чоң үйдүн маңдайында дагы ушундай курулуш бар экен. Короосунда ушундай болуп таптаза болгон суу агат, туугандар. Бул жер болсо үйүбүздүн алды тарабынан көрүнүшү. Мен сиздерге участогунун границасын көрсөтүп коеюн. Бул жери тигил өзүңөр көрүп тургандай темир казыктан башталып келет дагы, түп түз болуп ушул жерден бүтөт экен. Бул эшик болсо биздин чоң үйүбүзгө кире бериш экен. Азыркы учурда бул жерде квартиранттар жашайт экен, туугандар. Бул жерге келип, өзүңүздөр ошо жөн эле квартирага берип дагы, айына 40 миңден ашуун киреше тапсаңыздар болот. Сатылуучу үйүбүздүн дареги Арча Бешик Орокто жайгашкан, Мотуке уулу Жакыпбай көчөсү 61- дарегинде. Участоктун жалпы аянты 6 соток, үйдүн жалпы аянты 120 метр квадрат. Керектүү баардык коммуникациялар каралган: суу, свет трехфазка, газ жана ошондой эле центральная канализация. Баасы боюнча, баасы 120 миң доллар деп атат. Мындайча айтканда, сотугу 20 миң доллардан айланып калып атат. Ээси менен дагы сүйлөшсөңөр болот. Кызыл китеби бар, документтер жактан эч кандай көйгөй болбойт. Ээси менен түзмө түз байланышасыздар. Ээсинин номери 0999 84 86 84, чала бересиздер.